Достор, силер ырас бул жерде турбайсыңарбы? Иштериңер кандай? Жакшы. Мен болсо коркуп атам. Эшикте күн күркүрөп атат, угуп атасыңарбы? Мына дагы күркүрөдү. Мындан эч жака да жашына албайсың. О, таптым! Сыйкырдуу Сандар хандыгына жөнөйүнчү. Ал жакта аба ырайы сонун болсо керек. Ой, кандай сонун көлчүктөр! Андан аттаган сонун да, анан дагы аларды санаган сонун. Бир, эки, үч. Андан ары мен билбейм. Достор, а силер билесиңерби? Эмне кылыш керек? Ой, карасаңар, бир сан турат. Ал сөзсүз билет болуш керек. Салам. Саламатсыңбы? Менин атым Актан. А сеникичи? Төрт саны. Таанышканыма кубанычтамын. Төрт саны? Ооба, китепте мен мына момундаймын. Досторум болсо мени момундай кебетемди билишет. Отургучка окшош экенсиң. Окшошпойт го. Ой, унутуп калган турбаймынбы? Анын бутун өйдө каратып коюш керек болчу да. Мына, эми окшошту. Мен да макулмун, эми окшошту. Сен эмнени издеп атасың? Түндө катуу бороон болгон. Шамал менин үйүмдө илинип турган тактайчаны жулуп, анан учуруп кетиптир. Бул жакта да бороон болгон турбайбы? Ал тактайчада эмне жазылуу эле? Ал жакта төрт кызыл таштан төрт саны жазылуу болчу. Мен аларды издеп атам. Мен да издешкенге жардам берейинби? Макул, экөөлөсөк таап калышыбыз мүмкүн. Эми алар кайда кетти? Бул жакта жок экен. Балким, аларды шамал учуруп кетсечи? Мүмкүн. Башка жерлерден да издеп көрүш керек. Анда чуркадык, тигил жактан карап көрөбүз. Кеттик. Бир, эки, үч, үч. Башынан баштайынчы. Бир, эки, үч, үч, үч. Салам, Акылай. Салам. Сен эмне кылып атасың? Мен гүлдөрдү санап атам. Эң сонун. Мен дагы санаганды жакшы көрөм. Бул абдан кызыктуу. Бирок мен санай албай атам. Эмнеге? Карасаң, бир, эки, үч. Үч сан жетпей атат. Гүлдөр көбүрөөк экен. Дагы бир сан керек экен. Бирок кандай сан? Кийинки сан кайсы? Төрт саны. Эмне? Кийинки сан мен. Төрт саны. Чын элеби? Ооба, карагыла. Бир, эки, үч, төрт. Бул жерде төрт гүл бар экен. Төрт. Бир, эки, үч, төрт. Ура! Эми мен төрткө чейин санаганды билем. Рахмат сага, төрт саны. Эч нерсе эмес. Балким, сен да бизге жардам бересиң. А эмне болду? Биз төрт кызыл ташты издеп атабыз. Алар менин үйүмдүн тактайчасында төрт санын жазып турушчу. Бирок бороон болгондо шамал аларды жулуп кетип, анан ар кайсыл жака таштап салыптыр. Менде бирөө бар. Мына, момундайбы? Мен аны бүгүн таап алдым. Ооба, ушундай. Ура! Биз биринчи ташты таптык. Чоң рахмат. Эми биз андан ары кеттик. Калган таштарды издейбиз. Көрүшкөнчө! Алишер, салам! Саламатсыңбы, бала? Салам! Машинелериң сонун экен, көп дагы экен. Ооба, көп. Көп деген канча? Көп деген көп. Келгиле, аларды санап көрөбүз, так санын билип аласың. Жакшы ой. Бир, эки, үч, андан ары мен билбейм. Андан ары төрт. Туура, андан ары мен болушум керек. Төрт саны. Бир, эки, үч, төрт! Ура! Менин төрт машинам бар экен. Сен эң жакшы санадың. Рахмат силерге. Силерди эмне кылып ыраазы кылсам? Биз мына момундай кызыл таштарды издеп жүрөбүз. Сен кокусунан мындай таш көргөн жоксуңбу? Көргөм, мынакей. Менин ташым! Ме, сеники болсо ал. Биз эки таш таптык. Эми үчүнчүсүн издеп табыш керек. Жакшы кал, Алишер. Рахмат. Кеттик. Салам, Алена. Салам! Ой, үй, курчактарың кандай татынакай! Жок, бул менин кыздарым, а мен алардын апасымын. Алардын аттары ким? Биринчиси Маша, экинчиси Жылдыз, үчүнчүсү Фатима. Ал эми мунун аты Төртүнчүсү? Канчанчысы? Төртүнчүсү. Үчүнчүдөн кийин төртүнчүсү болот. Сага төрт санын өзү айтып берди. Мына карасаң, бир, эки, үч, төрт. Сенин төрт курчагың бар экен. Кыздарым, менин бир, эки, үч, төрт кызым бар. Анан төртүнчү кызыңдын аты ким? Төртүнчү кызымдын аты Алина. Таанышканыма кубанычтуумун, Алина. Ой, а бул эмне? Бул деген менин ташым да. Жок, бул менин ташым. Мен аны таап алдым. Бул төрт санынын үйүндөгү тактайчасындагы таш. Аны кечээки шамал учуруп кетиптир. Эми биз аны баардык жерден издеп жүрөбүз. Ансыз тактайчаны оңдогон мүмкүн эмес. Андай болсо, Алиночка, балдарга ташыңды белек кылчы. Ме, алгыла, эми ал силердики. Рахмат, Алиночка. Сенин жакшы кызың бар экен. Биз үч ташты таптык. Акыркысын тапмай калды. Ал кайда жоголду экен? Силер тигил жактан карап көргүлө. Алдыга кеттик издегени. Салам, Бербет. Иштериң жакшыбы? Салам, жакшы. Мен жакшы болгонду жакшы көрөм. Менде да баары жакшы. Сага мынча сүрөттүн эмне кереги бар? Мен конкурска катышайын дегем. Анан ал үчүн мен сүрөт тартышым керек. Төрт сүрөт бул абдан жакшы. Бирок төрт деген канча? Мен билем. Анткени мен төрт санымын да. Мына кара. Бир, эки, үч, төрт. Мына төрт сүрөт. Оңой экен. Бир, эки, үч, төрт. Эми мен төрткө чейин санаганды билем. Рахмат силерге. А менде силер үчүн белек бар. Мынакей. Бул мен үчүн эң жакшы белек да. Бул акыркы таш. Ура! Рахмат сага, Бермет. Эч нерсе эмес. Эми баардык таштарды тизип чыгыш керек. Кош, Бермет. Биз кеттик. Көрүшкөнчө. Мына, биз келдик. Жана бизде төрт таш бар. Бир, эки, үч, төрт. Төртөөнүн баары. Эми аларды тизип чыгыш керек. Мына, моментип. Бир, эки, үч, төрт. Бул деген менмин да. Сен туура тиздиң. Эми баары бул сенин үйүң экенин билишет. Рахмат сага, актан. Сага да рахмат, анткени эми мен 4кө чейин санаганды билем, анан баардык көлчүктөрдү санай алам. Анда эмнени күтүп атасың? Алга! Достор, а силер 4кө чейин санаганды үйрөндүңөрбү? Анда мени менен кошо секирип жана санагыла. Бул жерде төрт көлчүк бар экен. Мынакей сага түш. Абдан кызыктуу түш көрдүм. Күн күркүрөбөй калган турбайбы? Күн да чыгып калыптыр. Көлчүктөр толтура болсо керек. Достор, кошкула, кайрадан көрүшкөнчө. Мен көлчүк санаганга кеттим. Күн батты, жашын.